Саламатсыздар ба, партнерлор, менің атым Нұрзат, 29 жаштамын, 3 баланың енесімін. Фаберлик маға емнені берді. Фаберлик маға соның адамдарменен іштешуге, аларменен танышуға, жана аларменен соның команда құруға мүмкіншілік берді. Фаберликке жоң рахмат. Мен Жүн Үзбекешова, 30 жаштамын, бар қызматкері. Фаберлик компаниясына келіп, мен көптен қиялданған саяхаттарға жетіштім. Мен Тишеева Света Шермаматовна. Мен Красноярск шаарынан чыккан Бастер Старт менен директор болуп, мен Фаберлик компаниясына келип, эң сонун команда түздүм жана инсандык өсүү болуп жатат менде. Салам баарыңарга. Мен Салия Калжигитова, 34 жаштамын. Учурда банк кызматкеримин. Фаберликке келүү менен бирге мен кошумча киреше булагын таптым. Мен Махамат Емен қызы Чипаргүл, 30 жаштамын, 2 қыздың енесімін. Мен Фаберлике келіп, игіліктіу адамдарға аралаштым. Фаберлик маған мақсат қоюну жана ең негізгісі жөнөкөй адам болууну үйрөттү. Мен Өмірзақова Нургиза, 27 жаштамын, 2 баланың енесімін. Фаберлик мені эмнеге үйрөттү? Фаберлик мені ой контроль жасоону үйрөттү. Саламатсыздар, урматтуу лидерлер. Мен Алимаматова Жумагүл, 22 жаштамын. Фаберлик компаниясында иштейм. Азыркы учурда 15% мен фаберлик менен кыялдар орундалат. Мен Света Турдалиева, 41 жаштамын, Аксыда жашайм. Фаберликке келип, мен өтө жакшы нерселерди үйрөндүм десем болот. Өзүн өзү башкаруу, өзүн өзү сүйүү, убакытты туура пайдалануу, окуу, билим алуу, кругозорду кеңейтүү. Мен Раймкулова Алеся Рысбекова, Кыргыз мамлекеттик Муса Жанкасов атындагы Курчак театрында адабий бөлүм башчысы болуп эмгектенем. Фаберликке келип, мен ийгиликке умтулган позитивдүү чөйрөнү таптым. Эгерде сиз дагы ийгиликке умтулсаңыз, анда биздин командага кошулуңуз. Мына бүгүн азыр кошулуңуз. Мне 28 лет, я мамочка в декрете, у меня двое девочек. Я занималась бизнесом недавно. Мен Калжигитова Рабия, 30 жаштамын, бир уул, бир кыздын апасы. Фаберликке келип эмне таптым? Сонун коллега таптым. Саламатсыздарбы, менин атым Тишеева Ширенбүй. Азыркы учурда Фаберлик компаниясында иштеп, 19%ге чыктым. Үйдө отуруп, 3 балам менен болгону айылдык, жөнөкөй гана келин менен. Саламатсыздарбы, мен Абелдиева Майрам, жашым 31-де, 2 баланын энесимин. Менин өзүмдүн кесибим мугалим. Мен Фаберлик компаниясына келгенден баштап, көптөгөн жакшы жактарга өзгөрдүм. Жана алдыга туура максат коюуну үйрөндүм. Берген баалуулугу бул бизнес жана саморазвитие. Салам группа, кандайсыңар? Мен Закирчан кызы Айтына. Ушул Фаберлик компаниясына жазылганыма миң миң тебе ыраазымын. Азыркы мезгилде 6%.